Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге юго востокто жайгашкан мына ушундай Датка Гранд курулуш компаниясы куруп жаткан жаңы домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Квартирабыз алтынчы этажда жайгашкан, кирпич менен тургузулуп аткан учуру. Мына караңыздар, и азыркы учурда сырткы фасады утепление болуп атат. Сырты дагы өзгөчө бир керамогранит менен сонун болуп бүткөрүлөт экен. Стройкомпания Датка Гранд. Сатылуучу квартирабыз алтынчы этажда, эки бөлмө. Бир айдан кийин, кудай буюрса, ремонтко берилип калат. Караңыздар, азыркы учурда кызуу иш жүрүп жаткан кези. Макскомду билесиздер, туугандар. Макскомдон өткөнүңүздөрдө мына Эмакомдун дому, ошол жерден эле мына бул жака 150 метр. Ооба, түшүп калдыңыз эже, алып койгун дейт го. Торговый центр Макскомду билесиздер, андан өтсөңүздөр мына Эмакомдун дому. Эмакомдун домунун тушундагы жол менен эле мына бул жака 150 метр. Мындай торговый центр Макскомго өтө жакын да. Сатылуучу квартирабыз алтынчы этажда, чыгып барыңыздар. Достор, квартирага келип калдым. Сегизинчи этажга чыгасыздар, ушундай чоң коридору бар экен. Фирма мына жерге эшикти орнотуп берет, ушул жерден квартирага киресиздер. Эки бөлмө, бул жагы ажаткана болот, бул жагы душ, бул жагы болсо жанагы да кухня, зал, мына жак спальный. 66 квадрат метр. Так, 66 квадрат метр, эки бөлмө, сегизинчи этаж. Ремонтко бир айдан кийин берилет. Айнектери баардыгы ошо двор тарапты карайт. Мындайча айтканда, эртең менен квартирага күн тиет. Так, азыр спальныйды көргөзүп бердим. Бул жак конок бөлмө. Лайктан басып коюңуздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Мына, достор, караңыздарчы, бул кухня болуп атат. Мына кеңири да. Азыр эми бир аз караңгы болуп, кандай чыгып атат билбейм, бирок колдон келишинче эле тартып атабыз. Бул кухня болду. Эми отдельно болгон санузелдерин дагы көргөзөйүн. Мына бул жагы душ, чоң экен ичи. И мына жак баарыңыздар билген ажаткана. 66 квадрат метр, эки бөлмө, ар бир квадрат метри 830 доллардан бааланды. И бул айтылыш баасы, ээси деле түшүрүп берет.